Жер тамдардын арасында курулуп жаткан көп кабаттуу турак жай жергиликтүү тургундарга тоскоолдук жаратат. Курулуш иштери токтотулушу керек. Кечээ дал ушундай талабы менен Бишкек шаарындагы Киргиза 1 конушунун тургундары аталган аймактагы курулуш жүрүп жаткан жайга чогулушту. Айтымдарында көп кабаттуу турак жайды куруу үчүн жергиликтүү тургундардан эч бир мекеме уруксаат сураган эмес. По улице Самойленко у нас сейчас незаконно возводится многоэтажный дом в частном секторе. Самойленко көчөсүндөгү бул көп кабаттуу турак жай мыйзамсыз салынып жатат. Жеке менчик курулуш компаниялары шаардын ичинде жайгашканы аз келгенсеп, эми жер тамдардын жанына дагы кура баштаганы эмнеси? Курулуш башталганы эч бир жергиликтүү тургундардын оюн угушкан жок. Ким уруксаат берди буга? Тез арада токтотулсун. Бул жерге 7 кабат турак жай курула турган болсо, анда жанындагы эски 2 кабат үйдү көлөкө кылып жаап калат. Себеби ортодогу аралык болгону 5 метр гана болуп жатат. Ну, во-первых, биринчиден бул жайдагы тургундардын оюн эч ким уккан жок. Мунун кесепети кайра эле бизге тиет. Себеби суу тартыш. Эгер бул үй курула турган болсо, анда бизге таптакырлы жетпей калышы мүмкүн. Ошондой эле жарык дагы үлбүрөп араң күйөт. Кокус кошумча электр жабдыктарын иштетсең эле дароо өчөт. Анан бул үй деле дал ошол электр чубалгысына кошулат да. Анан дагы булар балдар аянтчасынын бир бөлүгүн дагы тосуп алышты. Кояй деген эч ким жок, өз билгендерин жасап жатышат. Ал эми компаниянын өкүлү болсо, турак жайды куруу иштери мыйзамдуу түрдө жүрүп жатканын билдирди. Айтымында бул тилкени аталган компания бир жыл мурда сатып алган. Ал үчүн баардык уруксаат кагаздары бар дешет. Бул жерде баардыгы мыйзам чегинде өтүп атат. Биздин колубузда согласованный проект, разрешение на строительство, госэкотехинспекцияда эмнеде турат, реестрде курулуп аткан объектте. Бардыгы мыйзам чегинде эч кандай жителдердин деле укугун бузган жокпуз. Бул жерде жителдер неге кызуу чыгылып атат, эме кылып атат, бизге да түшүнүксүз ал жагдай. Азыр ошо кааласаңыздар документтер көргөзөбүз, баардыгы бар мамлекеттик эме органдарда баардыгы сакталып. Документтердин баары тең архитектурадан өтүп гостройдун экспертизасы чыгып, баары тең даяр болгондон кийин мыйзам чегинде баштап иштешип атат. Эч кандай мыйзамдан алыстап мыйзамдан бузулган болгон жок. Жергиликтүү тургундардын айтымында учурда көп кабаттуу турак жай салынып жаткан жерге буга чейин азык түлүк дүкөнү болгон. Анын жанында эле балдардын аянтчасы жайгашыптыр. 3 жыл мурда дүкөн толугу менен сүрүлүп, курулуш иштерин баштоо пландалган. Бирок жергиликтүү тургундардын каршылыгынан улам курулуш токтоп, жер тилкеси улам колдон колго өтүп сатылып келген. Жергиликтүү тургундар курулуш иштерин токтотуу боюнча 500 кол топтоп, мэрия менен башкы прокуратурага арыз жазышкан. Алар талабын аткарылмайынча аяна чейин турарын айтышууда. Дастан Жолдошев, Улукбек Абдиев, Эрлан Кемелбеков, НТС.